Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу авто сүйүүчүлөр, Нуркей YouTube каналынын көрүүчүлөрү. Кутмандуу күнүңүздөр менен, буюрса, Бишкек шаарынан жалпыңыздарга жалындуу ысык салам айтабыз. Бүгүн 21 число. Бишкек убактысы түшкү саат 3 чамасы. Бишкек шаарынан мына ушул сиздер көрүп турган Honda CR-V автоунаасы шашылыш түрдө сатууга коюлуп атат. Автоунаанын чыгарылган жылы 2002, кыймылдаткычтын көлөмү 2 объем бензин, туугандар. Автомат коробкада. Тегерек четин көрүп турасыздар, бар жогу таза. Сол капталы, арт жагы дагы жакшы, бар жогу. Мондай запаска кое турган эмеси менен сыртынан пластик капталып турат. Арт жагы, мына жагы жасалган, бампер жактары. Аны жолугуп көргөндө деле өзүңүздөр билинет. Көрсөңүздөр болот жолугуп шашпай. Буюрса, эки объем бензинде, правый руль, туугандар, Honda CR-V 03 Баткенский. И плюс газ дагы бар экен, туугандар. Баллондордун протекторлору жакшы, состояниясы өтө жакшы. Мынакей, 80% бар протекторлор. Так, келиңиздер, эми ички салон боюнча сиздерге жакшылап көргөзүп коеюн. Так. Бисмилла рахман рахим. Honda CR-V, туугандар. Хоппа. Аксакалдын машинеси. Эгерде реальный алуучулар болсо, чалып көрөсүздөр. Азыр машинени оталдырайлы. Так. 219 миң экен пробеги. Мотор коробкасы. Так, задний драйв. Так, бар жогу жакшы иштейт. Бул жерде кондиционер бар, печка, ручник, дисплей, үстүндө люк менен. Үстүндө люк. Так. Иштеп, бүттө иштеди ол баары оңдоктор. Люк дагы иштейт, а? Мынакей газ, мынау люктуку полный иштейт экен, туугандар. Подлокотник, подстаканник, мындай текчелери. Так, жакшы. Азыр мотор жагын дагы силерге көргөзөм. Бул арт жагы. Арт жагы да таза, чехолдор кийгизилген, ремендери. Машинанын состояниясы жакшы экен. Карап көрөсүздөр. Охо, таптаза го. Мотору четкий от алып турат, э. Газ дагы бар, а? Газдагы четко иштейт. Четкий иштеп турат. 50% эконом. 50% эконом, туугандар. Вообще экономичный болот газ менен. Подъемдо, любой подъемго бензинде де токтоп. Бензинде эле, а? Значит, мотору жакшы экен, а? Мотор нормальный. Мотору жакшы экен. Айыбы жок экен. Жасай турган жери жок. Жок. Только айдаш керек. Только айдаш керек. Туугандар, только айдаш керек дейт. Ходовой жагында дагы жок, а? Жок. Ходовой жок. Мындай машинанын турганынан эле өзү байкаса болот. Ходовойун караңыздар. Мындай бизче айтканда, машина тикке турат, э. Мындай кыйшайып же бир жагы жатып, же мындай отуруп калган эмес. Мощный турат машина. Буюрса, баасы боюнча, туугандар, 10 500 доллар коюлду. Только акчага, эч кандай башка варианты жок, алмашуу жолу жок. Коюп бергиле, анан мынчасын бер, мынчасын ананыраакка дегендей варианттары жок. Только наличкага баа коюлду, туугандар. 10 500 доллар. Буюрса, экранга телефон номер коебуз. Чалып байланышып көрүңүздөр дагы, анан көңүлүңүздөргө туура келсе, жолугуп бир жерден ушул автоунааны алып, өзүңүздөрдүн кызыкчылыгыңыздарга айдасаңыздар болот. Мынакей, көрүңүздөр. Honda CR-V 2002, эки объем бензин, газ экен. Жакшы экен машина бирок.